Кала тургундары бүгүн кичи автобустардын аздыгынан күндөгүдөй дароо көздөгөн жерине жете алышкан жок. Маршруткалар жүргөнү менен ичи толуп өтүп жатты. Каттамга чыкпай койгон айдоочулардын бул кадамынан улам көпчүлүк такси менен кетүүгө аргасыз болушту. Сегодня прождала полчаса маршрутку на остановке. Мне в 9 часов уже нужно открыть ларек. Вот. Но пришлось вызвать такси. Раз жанагы ошо маршрутка жана бычыктердин кожоюндары договор түшкөндөн алар милдеттүү түрдө сөз чыгыш керек. Я вез внучку на занятие в развивашку. И маршрутку не дождался, опоздали на занятие. Бишкек шаарынын транспорт башкармалыгы таң эртең маршруттук таксилер жумуш баштай турган жерлерди кыдырып чыкканда 350-400дөй кичи автобус иштеп жаткан. Мындай көрүнүш бара-бара жоюлуп, Фордо калада кичи автобустар көбөйө баштады. Жалпысынан 106 каттамда 1800дөй маршруттук унаа болсо, түшкү чейин 1500 гана ишке чыккан. Баягы жалпы 1700-1800дөй болуп чыгып атышкан. Бул жанагы кээ бир маршруттун линиядагы балдардын айдоочулардын арасында жүргүзгөн баягы жумушка чыкпагыла деп эметип коркуткан негизинен болуп атат. Азыркы убакта бул биздин айдоочуларыбыз баягы көрүп билгенден кийин правоохранительный органдар баягы көзөмөлгө алып, унга жол бербегенин билгенден кийин азыр бардык маршруттардын баары чыгып, уже иштерине иштеп атышат. Бирок айдоочулар жол акыны 15 сомго жогорулатуу талабынан кайтышкан жок. Себеби азыр күйүүчү майдын тетиктердин кымбаттаганынан эч кандай пайда түшпөй жатат. Бир 2 жыл мурунка чейин бул жакшы болуп турчу да, баягы көп баардык нерсе кымбаттабай турганга көп билинч эмес да. Акыркы жылдар уже аябай уже чегине жетип калды да. Эртеден кечке ушу иштеп кыйналганын уже кажети жок болуп калды. Эми азыр күнүнө деген бир 1,5-2 күнгө чейин тапсаң, ошонун 1000 сому бир айлык расход ошол 1000 сомго жетпей калат да. Бир 300-400 сомго үйгө продукт алып барсаң, ошол кара кекиртектин айы гана болуп калат экен да. Ошол 7-8 жыл болуптур жол кирени көтөрбөгөнүнө. 8 жылдан бери канча кээ бир нерселер 100 эсе көтөрүлүп кетпеди. Биздин жол киребиз ошол эле 10 сом бойдон турат. 10 сом, азыр туалетке кирсең да 10 сом болуп атат. Кыйын да, шоферлорго деле кыйын да. Арендалар, запчасттар кымбат, кредити бар. Баардыгынын карызы жок, шофер жок бул жерде. Баардыгы карыз менен жүрүшөт. Жол кирүү маселеси заматта чечиле калбайт. Ал үчүн убакыт керектигин Бишкек шаарынын башчысы Балбакыт Төлөбаев айдоочуларга кайрылып жатып билдирди. Айтымында дароо эле жол акысын көтөрүп бергиле деген туура эмес. Анын өз жол жобосу бар. Алгач экономика министрлиги менен макулдашуу зарыл. 1 ай, 1,5 ай Минэкономикадан анализ алышыбыз керек. Кыргызча айтканда, андан кийин кор кеңешке киргизебиз. Мына кор кеңешке жетишсек, жетишпей калдык, апрель айында жаңы шайлоо болот. Ошо шайлоодон келген жаңы кеңеш менен биз бул ишти май айына чейин чечкенге аракет кылабыз. Болгон чындыгы ушул. Кала башчысы атылган маселени майга чейин чечип берүүгө аракет кыларын убадалады. Мэрия элдин акыбалына жараша тарифти көтөрүп берүүгө даяр. Айпери Самат кызы, Гүлчөрө Казымкулов, Нью ТВ.